Хусейн Карасаев атындагы Ысык-Көл лицейи 1992 жылы ачылып, белгилүү окумуштуу түрколог, лингвист, лексикограф Хусейн Карасаевдин ысымы берилген. Азыркы учурда Ысык-Көл, Нарын, Ош, Чүй облустарынан жана Бишкек шаарынан окуучулар келип окушат. Бекитилген окуу планына ылайык сабактар табигый математикалык предметтер англис тилинде, калган сабактар кыргыз жана орус тилдеринде окутулат. 9-класстан кийин профилдик окутуу системасына өтүп, 3 багытта физика математикалык багыт, табигый математикалык багыт жана социалдык гуманитардык багыт менен 2 жыл окуусун улантат. Окуу процесси мезгил талабына жараша акыркы модельдеги компьютерлер жана мультимедиа системасы менен жабдылган. Ар бир сабакты кызыктуу өтүүгө шарты бар кабинеттерде өткөрүлөт. Заманбап технологияны колдонууну утурлай лицей электрондук журналга өтүп, 2 жылдан бери колдонуп келет. Окуу лабораторияларында жаңы муундагы куралдары, приборлор менен практикалык жана лабораториялык иштер жүргүзүлөт. 50ден ашык кабинеттер интернет системасы менен байланышкан жана окуучулар акысыз пайдаланышат. Биология, химия жана физика лабораториялары керектүү жабдуулар менен камсыздалган. Лицей ичинде жана жалпы сапат лицейлери арасында жардамдашуу, кечиримдүүлүк сыяктуу темаларда сүрөт тартуу сынактары, достук, мекен сүйүүсү, улууларга урмат көрсөтүү жана башка темаларда видео тартуу, дилбаян жазуу сымал көптөгөн конкурстар өткөрүлүп турат. Китепканада окуучулар электрондук китептерден кеңири пайдалануусун жана электрондук тапшырмаларын ыңгайлуу шартта аткарууларын максат кылып, атайын компьютерлер менен жабдылган. Китепкананын фондусунда 18989 китеп бар. Англис тилин окутууда Англиядан атайын буйрутма менен алынган Оксфорд жана Кембридж окуу материалдары, колдонмо китепчелер жана аудио, видео дисктер колдонулат. Так илимдер атактуу Замбак басма үйүнөн чыгарылган китептер аркылуу окутулат. Лицейде ар бир класстын башында 2ден класс жетекчилери жана 1ден тарбиячысы бар. Мугалимдер жамаатында көп жылдык стажы бар. Өз ишин мыкты билген ар улуттун мугалимдери эмгектенет. Алардын катарын сапат лицейлерин бүтүрүп, кийин престиждүү эл аралык университеттерди аяктап, мугалимдик кесипти аркалаган креативдүү жаш мугалимдер толуктоодо. Окуу процесси 3 тараптуу болот эмеспи? Анын сыңарындай мугалим менен окуучунун гана биргелешип иштегени аздык кылып, билим майданындагы күрөштө 3-күч болгон ата-эненин салымы да алда канча маанилүү. Лицей үчүн ар дайым ардактуу болгон ата-энелерге байма-бай түрдүү иш-чаралар, спорттук мелдештер, курстар, семинарлар өткөрүлүп келет. Бизде ата-энелер үчүн абдан көп конкурстар болот, сынактар болот. Табигый так илимдерди англис тилинде окуунун жана профилдик окутуунун натыйжасы менен чет өлкөлөргө, All right, everyone. We learned adjectives. Анын ичинен эң мыкты топ университеттерге жана Кыргызстандын эң мыкты жогорку окуу жайларына ийгиликтүү тапшыруу максатында атайын колледж коунселинг системасы иштеп келет. Окуучулардын кызыгуусун арттыруу, ден соолугун чыңдоо, чыгармачылыгын өнүктүрүү максатында көптөгөн иримдер, секциялар иштеп келет. Бул системанын жемиши катары 2018 жылы лицейди аяктагандар учурда АКШда, Европада, Россияда, Кытайда, КМШ өлкөлөрүндө жана Кыргызстанда алдыңкы жогорку окуу жайларда окуусун улантышууда. Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Тимур Цейбеков, и на данный момент я нахожусь в городе Окан, Новой Зеландии. Сюда я поступил сразу же после окончания своего лицея, лицей имени Хусейна Карасаева. Окончил я в 2017 году, а поступил в 2015 году. Вы спросите, как я сюда поступил? И в этом мне конкретно помог лицей, кыргызско-турецкий лицей. Учусь в Германии, в городе Бремен, на 3-м курсе, на специальность логистика и международная транспортировка. Лицейдин бүтүрүүчүлөрү дүйнөнү багындырып алдыңкы мекеме ишканаларда эмгектенишип, ошону менен бирге өлкөсүнө чоң салымдарын кошуп келишет.
Окуучулар үчүн мыкты шарттарда жатакана, 3 маал ысык тамагы менен ашкана жана окуучулардын коопсуздугун сактаган күзөт 24 саат бою кызматта. Лицей Эс Көл облусунун эң мыкты мектептеринин бири болуп саналат. Ага облустук, республикалык жана дүйнөлүк олимпиадалар далил болот. Лицейдин окуучулары 1992 жылдан 2019 жылга чейин облустук олимпиадаларда 201 орун, 127 экинчи орун, 123 орун, республикалык олимпиадаларда 47 биринчи орун, 38 экинчи орун жана 33 үчүнчү орун. Ал эми эл аралык жана дүйнөлүк олимпиадаларда 14 алтын, 23 күмүш, 16 коло медалга ээ болушкан. Ушул эле жылдары 69 окуучу өзгөчө аттестат алышса, жогорку республикалык тестирлөөдө 8 окуучу алтын сертификатка ээ болушкан. Олдорозов Темирлан 2017-18 окуу жылын Эс Көлдө Хусейин Карасаев атындагы сапат билим берүү борборунун аяктаган. Бул окуган жылдарында уулумду айта алам, мен аябай жакшы жетишкендиктерге жетти. Бүт тарабынан, окуу жагынан, спорт жагынан. Анан да бизге абдан жаккан нерсеси бул жерде англис тилине басым жасагандыгы. Ушул жерде алган тарбиясы, окуган билиминин негизинде ушул күндөрдө балам Американын Флорида штатынын Майами шаарында эл аралык университеттин IT технология программист бөлүмүндө 80% жеңилдетилген түрүндө билим алып жатат.